Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВнын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, биздин кымбаттуу көрөрмандар, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 2-январь 2021, жаңы жылдын экинчи күнүндөгү чыгарылыш. Залкар мырзанын үйүнө жаңы аттарды алып келген экен, ошол боюнча келип сиздерге тартып көргөзүп бермекчибиз, туугандар. Азыр биринчиден Залкар менен жаңы жылда бир саламдашып коелу. Залкарбай, салам алейкум! Кең колду кармап коеюн. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы экен, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Жаңы жылдын экинчи күнү жаңы аттарды алып келипсиң, а? Ооба. Жаңы аттарды алып келипсиң, чыгаралы, көргөзөлү, элдерге тартуулайлы. Чыгараардан мурун токтоп тур, токтоп тур. Мурунку чыгарылыш боюнча бир айта кет. Аттар чыкты эле, кандай болду, ошол боюнча айтчы. Аттар чыкканда эле сразу эле кетип атат да. Каяка кетти ат? Тажикстанга. Тажикстанга кеттиби? Ооба, ана кыргыз. Эки атты бир алды деп. Ооба, кыргыз туугандарым келет, бир жеринен айып таба беришет аттардычы. Чукуп, чукуп деген. Чукуп. Эми биз ал майып ат чыгарбайбыз да, ака. Майып ат чыгарсак, биз бир күндүк иш эмес да бучу. Бир күндүк иш эмес. Арканды узун таштагансың. Арканды узун эле таштагам. Ооба. Көп эле чалып алып, мындай экен, андай экен деп эле неме болуп атат да. Тажикстандык туугандар алып кетишти. Алып кетишти. Уже жүктөп кетишти. Жүктөп кетишти. Тажикстанга кирди уже, э? Ооба, Тажикстанга. А, жакшы. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча айт эми. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча эки ат чыгарабыз. Суукта үшүбөдүңбү? Сал сал. Үшүп атасың, а? Азыр атты минип аябай кызыйсың. Эки атты чыгарып көргөзөбүз. Ооба. Булар боюнча мүнөздөмөсүн айтып бересиң өзүң эле, э? Азыр атты бир толук даана көргөзөлү. Ат кандай экенин сиздер көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, атты чимбирилде минген Зака мырза атты минип көргөзсүн. Андан кийин биз чаап көргөзөбүз бул аттарды. Тамайлар булар. Тамайлар. Сууп калган даярдар, а? Эми булар боюнча биринчи мүнөздөмө айталы дагы, андан кийин тартып баштайлы. Ооба. Аттын канча жашта? Карабайыр. Быйыл 5 жаш. 5 жаш. Эки асы болот экен да? Жазгы. Жазгы эки асы болот, азыр жаңасы. Азыр жаңасы. Уже эки асы да. Эки асы болуп калды деп койсок болот. Бул аттын боюнун бийиктиги канча? 1,60тан бийик ат. 1,60тан бийик. Кыргыз жылкысы, таза. Таза карабайыр. Мынакей, туугандар. Каяктын аты? Түпкү? Түпкүсү мына Кара Суу тараптык, ака. Кара Суу тараптыкы. Бул ат улакка чабылып жүргөнбү? Улакка чабылып жүргөн. Чабылып. Көрдүм мен улагынчы. Улагын көрдүң. Улагы аябай сонун экен. Анча мынча сорундарга таштаган ат бекен? Таштаган, а? Кой, эшикке таштаган. Кой, эшкилерге таштаган ат. Азыр барышында вообще айыбы жок экен да. Барышында айып жок аттын, а? Мынакей, достор, атты көрүңүздөр. Атты чаап көргөзөлү. Залкар таксыр, андан кийин Залкар мырза. Бул ат боюнча баасы айтылат бүгүнкү чыгарылышта. Атты сиздер көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, туугандар, атты азыр бул жака катуу катуу чапчы, Залкар. Бул жака, бул жака. Залкар чапканда бул аттар жаны чыга жүгүрөт. Караңыздар, туугандар. Айдай бер, айдай бер, айдай бер. Скоросттор, ылдамдыктары жакшы ат экен. Азыр чаткаягын көргөзөм сиздерге, туугандар. Бул аттын чаткаягы өзгөчө ат экен, буту колу жоон, туугандар, караңыздар. Жерде кашка. Бунун кайманаты барбы, жокпу? Азыр келгенде жакшы сурайлы, үстү кандай экен, токтошу кандай. А, Залкар, бул аттын кайманаты барбы, жокпу? Кайманаты жок ака. Кайманаты жокпу? Кайманаты жок. Бир бастырчы анда, бул чаткаягын көрүп коелу. Секин, акырын, акырын, акырын. Мына, туугандар, буту колу аябай жоон экен, а? Жооштугунда мына улакка мемесичи өтө жоош. Аттын жооштугун айтам. Жооштугу кандай экен? Аттын жооштугун көрсөтөйүнбү? Көргөзүп койчу. Баарын сиздер сынап көрүңүздөр, туугандар. Айып, айып жок. Айыбы жок. Мындай неме орогон байпак байлагандачы. Байпак ушулар сурайт экен көбү. Мына байладым мен, ака. Мына эчтеке кылбайт. Эчтеке кылбайт. Ооба, ана мына төбөлөнгөн жери бар, ака. Мына. Улакта төбөлөнгөн да. Улакта мындай кылсаңыз. Мына, ака, мына. Мына жери төбөлөнгөн жери бар. Мындан менен төбөлөп койдук кечээ торполокточу. Каерде чабылды бул? Салып, мына өзү деле. Эмне кыям төбөлөнүп калыптыр. Эми булар Булар эчтеке эмес да. Эчтеке эмес, а? Аттын эң мемеси да бучу. Буйрук байлаганда эчтеке болбойт. Такага турушучу. Көтөрүп чыктың. Мына. А, жаңы. Мына, ака. Такасы жаңы эле экен, а? Такасы жаңы, мына. Эчтеке кылбайт. Мен биринчи барып эле ушунусун карап алам аттынчы, такалаган, бутуна пайпак байлайт экен, наркы беркисин карап. Келгенине канча болду, сага келгенине? Ачыгын айтканда, 4 күн болду. 4 күн болду, ачыгын айтканда. Ооба, анан бир ай болду, анан сырын жаттадым мындай дебейм, келгендей эле айтам мен. 4 күн болду. 4 күндө жеп ичиши кандай болду? Жеп ичишине гарантия, ака. Гарантия. Касал мисал наркы беркинен. Андай нерсеси жок, а? Мындай тирик болбойт атчы. Жаман адаты жок? Жок. Ошондо улагына кепилдик берип атасың? Улагына кепилдик бар. Залкар, эми бир катуу чапчы дагы, чаңыта чаңыта, чаңыбаган жерлери чаңыта чапчы. Ошол жерден. Мынакей, достор, токтошу жакшы бекен? Жаш бала чаба бере турган, а? Үстү толо. Эми баасын айт, Залкар. Айландыр, айландыр, адаттагыдай айландырып кой. Оңго, солго. Орой, орой. Солго, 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 солго. Солго деле бирби? Мынакей, достор. Эми баасын айтчы, баасы канча деп атасың? Баасы 170 миң. 170 000 сом. Мынакей, туугандар, баасы. Болсо бул эле колдорунда. Оозу токтошу жакшыбы? Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Ат боюнча толук маалыматты Залкар өзү берип атат, мүнөздөмөсүн айтып атат, туугандар. Эгерде ат жаккан болсо, 170 000 сомго бул атты баалаптыр. Жерде кашка. Таги кара суунун аты экен. Жазга эки асый улактын аты экен. Үйүрү бар бекен, жок бекен? Үйүрү бар деди. Үйүрү бар деди. Үйүрү коюлган, а? 170 000 сом доллар менен эсептегенде 2000 долларга жакындап калат. Жок, ашат экен, аз-маз. 2000ден 2030 долларга жакын болуп калат экен, туугандар. Бул биринчи номердеги атты сиздерге көргөздүк. Экинчи бир дагы жакшы ат чыгат. Аны дагы сиздер көрүңүздөр. Канчага коюлат? Залкар өзү баасын айтат. Мынакей, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш экинчи. Токто, токто, токто. Аттын бир жанынан да тартып коеюн, көкүрөктөрүнөн, а? Аттын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кабактары, көкүрөктөрү, туугандар. Эми арткы соору тарабындагы сиздерге. Сорлорунда айып жок. А? Сорлорунда айып жок. Айып жок экен соорусунда. Мынакей, туугандар. Эми ат кимге жаккан болсо, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Залкардын номери алдыда коюлду. Ошол номер аркылуу сурайсыздар, туугандар. Жер тоңок экен, а? Болду, болду, болду. Экинчи атты көргөзөбүз, Залкар. Экинчи ат кандай экенин көрөлү, туугандар. Келгиле, туугандар, экинчи номердеги атты көрөлү. Экинчи номердеги ат мынакей даяр болуп, токулуп, минилип башталды. Бул ат боюнча азыр Залкардын өзүнөн дагы оозунан угабыз, кандай ат экенин сурайсыздар. Бул аттын жуундугу өтө жуун ат экен, туугандар. Караңыздар, аттын сөлөкөтү, аттын турган турпаты, сыны дагы жакшы ат экен. Бул тору кашка. Азыр Залкар өзү дагы бир өзүнүн оозу менен айтып берсин. Залкар, бул ат боюнча бир мүнөздөмө келтирип, бунун кайманаты бар деп атасың, а? Кайманаты эмне? Кандай? Бойка, бойка. Бойка. Жаныбар бойка. Эмне үчүн бойка? Бойка формасы да. Формасы бойкабы? Бойка. Караңызчы. Бул аттын бойкадай өнөрү бар бекен? Бойкадай өнөрү болсо керек. Бойкадан кем калбайт да эми. Кем калбайт, а? Калбайт. Ал 5-5 болсо бул торпок улак. Торпок улактын аты бул негизи, а? Негизи. 5-5ке чабылбайт. Чабылбайт 5-5. Торпок улакта гарантиясы бар, чабылып жүргөн атпы? Чабылып жүргөн ат экен. Бул каяктын аты өзү? Негизи? Негизи өзү коңшу айылдыкы. Коңшу айылдыкы, Жыландыбы? Жыланды. Жыланды. Жаныбар. Эми бул ат сага эмнеси менен жагып алып калдың? Ага, акча керек болуп калыптыр экен. Акча керек болуп калыптыр. Важный акча керек болгон, укам келбейтинби, сенде клиенттер болсо керек деп чакырып калдым. Барсам ат тушат. Тушат экен. Бирок сен буну көрүп жүргөнсүң же көрбөй алдыңбы? Биренде улакта чабылып жүргөн. Улакта чабылып жүргөн. Жаныбар. Аттын жашы кандай? Жазгы экасы да. Жазгы экасы. Быйылкы жылдын эсебинен бул чабылып турбу? Көп чабылат. Көргөз, көргөзөр. Үстүнө эми чыгарды. Токто, токто. Үстүнө эми чыгарды. Алдычы? Алды бар. Алды бар, а? Алды бар. Жок, түгү, курс түгү. Бул ат Өзү чоң болгон менен. Вообще. Мынакей, туугандар, атты чаап көргөзүп атат. Аттын тормозу кандай экен? Зыңкпы? Гидравликасычы? Бурулушу? Бурулуштарын көргөз. Тизгин менен бурулат, а? Айландыра берип. Солго айланчы. Эки жак бирдей. Бирдей. Ден соолугу кандай экен бул аттын, а? Ден соолугу мынадан көрөсүң. Ден соолугу бул жагынан көргөзүп коелу, а? Ден соолук мындай болот. Ат үйүргө коюлган бекен? Үйүргө коюлган. Үйүргө коюлган, а? Так көргөнбүз. Мындай жуан ат кам болсо керек. Мындай жуан ат кам болсо керек дейт, туугандар, караңыздар. Сиздер дагы үстү ообойбу? Вообще. Алды сүрүлүп аркага кетип калбайт, а? Мындай. Торпок улакка чабылган ат экен дедиң. Эми бул атка гарантияны берип атасың. Өзүң көрүп жүргөн ат экен, туугандар, караңыздар. Эми жооштугун бир көргөз, жерге түш дагы, адаттагыдай эле бир көргөзчү. Сага келгенине канча болду? Сага келгенине 2 күн болду. 2 күн болду. Мына жерде кашкасы бар экен, туугандар. Кабагы. Мурдун учунда ушундай агы бар экен. Така десе така. Болду. Пайпак байладым. Пайпак байладың. Өнөрүң көргөзбөдү. Бою 1.60 канча чыгат? 1.65ке гарантия бийик бирок. Андан бийик. Бийик. 65 эле деп коесуң, а? 65. Аны эмнеге ороп атасың? Эмнени? Үзөңгүнү. Плотныйраак болот да. А, плотный болот, а? Эми эки аттын кайсынысы сага жагып турат, ошону айт. Эми экөө тең гарантиясы бар да. Экөө тең гарантиясы бар. Экөө бирдей. Баасы бирдейби? Жок, буну кымбатыраак. Кымбатыраакпы? Кымбатыраагы канча? Азыр келсе, баасын сурайлы, туугандар. Доллар менен жазып коебуз, же болбосо айтабыз ушу чыгарылыштан. Ылдамдыгы жакшы экен, а? Токтошу жакшы экен? Токтошубу? Мынакей, туугандар. Токтошу, ылдамдыгы аябай жакшы экен. Дагы бир чаап көргөзөлү. Чаап көргөзөлү, туугандар. Эгерде ат жаккан болсо, Залкардын номери алдыда коюлду. Ошол номер аркылуу чалып, туугандар. А? Токтошу жакшы экен, а? Ана үч бурчтук бир кылып койчу. Аттын айланышы. Өзү айланган аттар жакшы болот экен негизинен. Мынакей, туугандар, бул экинчи номердеги ат болду. Бүгүнкү чыгарылышта Залкар эки атты сиздерге тартып көргөзүп берди, туугандар. Эми баасын айталы, баасын унутуп калып элек да, баасын айталы, туугандар. Баасын канча, Залкар, айтчы ошону. Баасы 190 миң. 190 миң сом. Элдер ошол. Дагы 45 миң айтайын. 190 миң сом дедиң, а? Мынакей, туугандар, 190 миң сомго бул ат бааланды. 190 миң сом доллар менен да эсептеп коелу. Орто эсеп менен 2400 долларга барабар болуп калат экен. 2400 доллар, туугандар. Анда эмесе Залкардын номери экрандан көрдүңүздөр. Ат жаккан болсо чалыңыздар, ат жаккан болсо комментарийге жазыңыздар, туугандар. Сиздер үчүн бул комментарий ачык. Баарыңыздарды кирип келген 2021 жыл менен куттуктайын, туугандар. 2021 жыл баарыбызга жакшы-жакшы ийгиликтерди алып келген жыл болсун, туугандар. Ошентип бүгүнкү чыгарылышты соңуна чыгарабыз. Бул чыгарылыш эгерде сизге жаккан болсо, Залкарга бир класс басып кетсеңиздер болот, туугандар. Ат жаккан болсо, аттардын кайсынысы жаккан болсо, комментарий жаза кетсеңиздер болот, достор. Мынакей, бул сууп калган эки атты силерге тартып көргөзүп бердик. Улагы таамай улактын аты, торпок улактын аттары силерге чыкты, туугандар. Ошентип бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгат. Залкар, кайрылууң жокпу? Айтып коюшу. Кайрылуулар эми жок экен. Жаңы жылы мененби, может? Жаңы жылы менен. Жаңы жылды жакшы маанай менен тосушsun. Рахмат. Мынакей, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта аттарды тартып көргөзүп, Соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар, келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө. Oh.